Жыл жаңырары менен Сокулуктун суу чарба кызматкерлери өз милдеттерин аткара башташты. 1967 жылдан бери тазаланбаган Сокулук суу топтоочу жайдын чыккан таштандыларды мондай кум шагылдарды алып келип, бул жерде мурун суу жеп кеткен жерлерди учурда толтуруп аткан кездери. Учурда керектүү делген техникалар тартып, Сокулук суу топтоочу жайы тазаланууда. Жакынкы күндөрү бул жерде суу топтоо иштери башталат. Жыл жаңылар менен иш баштадык. Берде Сокулук суу сактагычында 9 миллион 200 куб суу батчы. Анан ошо 67 жылдан бери тазалана элек. Өкмөттөн жакшы каржылоо болуп, ошо жумушту баштадык. 1 февралга карата ошо 1 февралдан баштап жумушту аяктап сууну толтура баштайбыз. Бул 58 миң кубка эсептегенбиз, ошонун 40 миң кубун алып чыктык уже. Суат суу менен үзгүлтүксүз камсыздоо түшүмдүүлүккө таасирин берет. Райондогу ирригация тутумун оңдоп түсө, жакшыртуу көңүл чордондо болуп, акыркы жылдары ирригация маселесине мамлекет өзгөчө көңүл бөлүүдө. Токпайдык болсо каналга лотоктордун баарын түшүрүп койгонбуз. Эрте жаз менен коюп бүтөбүз арекине. 2025-ке болсо ушу водохранилищени эле 100 миң кубка койдук. Бир эле бет тазалайлы деп, ошо 100 миң кубту аткарабыз. Бетонный канал болсо 300 метр койгонбуз. Анан Токпайдын лотогун койгонбуз 2025-ке. Бул суу сактагыч бүтсө канча гектар жер сугарылат эми? 4300 гектар жер сугарылат. Каражаттын жетишерлик бөлүнүп башталышы менен бир катар көлөмдүү оңдоп түсөө иштери башталды. 3 жыл аралыгында чүй жергесинде көп жылдан бери көйгөй жараткан бир катар насостук станциялар, скважиналар, суу сактагычтар калыбына келтирилди. Сталбек Абдыраев, Мирлан Жаныбеков, ЛТР каналы, Чүй облусу.